Анан сиздер ойлобоңуздар, биз Жаңы Жер айыл өкмөтү тажиктер менен иштешет, кылышат депчи. Ким тажиктер менен иштешип, ким соода кыла турган болсо, ошол эл душманы. Ошон үчүн мынаны биз азыр бензовоздордун баарын артка кайтарабыз. Пустой болсо да келбесин, груженный болсо да келбесин. Биз ошо мына кыргыз элибиз канчалык гумпомощторду жөнөттү, биз баардыгына ыраазычылык, ушу Жаңы Жер айыл өкмөтүнүн жаштарынын, элинин атынан ыраазычылык билдиребиз. Баарына Аллах ыраазы болсун. Мынау жалган эмелерге ишенбеңиздер, мына пустой бензовоз келатат, иш болуп атат дегенгечи. Биз жаштар до конца турабыз ушул жерде. Кудай буюрса, Кыргызстандын баардыгы жакшы болот, өнүгөбүз. Аллах ыраазы болсун баарына. Стоп, контрабанда! Контрабанда. Ертең балдар күтүп жиберет, Бош, Шакир. Үмүт бошпу? Ачып коюң, шеф. Анан акырын, азыр биринчи адам бурулат. Акырын эле кетип калыңыздар. Болбосо түндө казаңыздар күйгүзүп берет бекеринде. Азыр биз шопурга тийишпей. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар. Кечээ Баткендеги окуя баардыгыбыздын эле кабыргабызды кашайтып атат. Бирдеке айтып кетейин дедим эле да. Ушул баткендик, лейлектик туугандар ошол жерден көчпөй, жылда ошондой тополоң болсо дагы ошого чыдап, ошол жерде жашашып атат да. А ошого бүгүнкү күнү алардын үйү күйүп, бир тууганы өлүп, жандары сыздап, какшап турат да. Ошого азыр жапа турмак баарыбыз жардам берип атабыз. Бирок кээ бир ойлойт экен, андай мындай бир аздан берип койсом деп. Биз милдеттүү түрдө жардам беришибиз керек, милдеттүү түрдө. Тем более азыр орозодо кылган соопторуңар эселеп кайтат дейт. Биз үчүн ошол жерде буферный зона болуп, ошол жерди тосуп турган лейлектик туугандарга сөзсүз жардам беришибиз керек, туугандар. Сөзсүз, бул милдеттүү түрдө, бул каалаган эмес ар бирибиз. Анан кийин мынабу аркада кечээ 8 заправка күйдү дейт, азыр Фейсбукта жазып атат 24 заправка бар деп. Эй, ошол наркы тажик туугандарды багып аткан силер экенсиңер, контрабандисттер. Аркалыктар, жаптыргыла ошол бардык ошол жерде заправкаларды. Өзүңөргө керек 2 заправка болсо болот, калганы жабыш керек бардыгына. Эл мынтип какшап атса, на чужом горе деньги зарабатывает деген болот. Силер контрабандисттер ушул. Булар баарды чиновниктер, булар жөнөкөй адамдар, эч ким ал жерде эмеси жок, заправкасы жок. Жалаң депутаттар, жалаң чиновниктер. Балким ушул Ташиев, сенин да заправкаң бардыр ошол жерде. Мен билбейм, эч ким айта албай атат. Айта албайга караганда балким сеники дагы бардыр. Жок болсо ушул жерге чыгып туруп айтпай элдин көзүнчө, жок, мен ал жерде заправкам жок деп. Эл баардыгы билген болсун. Эл баардыгы азыр камап коет, тияк биякты эч ким айта албай атат. Айтыш керек ушул нерсени. Жабыш керек бул нерсени. Кормить эткенди токтоткула.